Эгер сиз диетологдон биз ичип жеген тамак аштын эң коркунучтуусу кайсы, номер биринчи орунда турган тамак аштардын эң зыяндуу бул сахар деп жооп беришет көпчүлүгү. Ооба, бул сахар чындыгында эң коркунучтуу, эң зыяндуу тамак аштардын катарына кирет. Көбүнө белгилүү, сахарды колдонбой коюу, таштап салуу өтө кыйынга турат. Мындан арылуунун жолдору бар албетте. Мен бул видеодо эң керектүү жана таттууну кантип жок кылуунун жолдорун таап, чогултуп, кызыктуу, пайдалуу кеңештерди сиздер үчүн дайындадым. Андыктан видеону калтырбай, аягына чейин көрүңүз. Абдан кызыктуу жана пайдалуу болот. Биринчиден, биз таттуу жегибиз келет, организм каалайт. Туура эмес тамактануунун кесепеттеринен улам биз таттууну көбүрөөк сурап баштайт экен организмибиз жана мээбиз. Рационубузда углеводдордун жетишсиздиги, жырдын, белоктун жетишсиздигинен биз ачкачылыкты бат сезип, бат тездестен таттуу жегибиз келип, организм ошол нерсени требовать этип калат экен. Башка себептери бул биздин таттууну сурап жатышы. Бул жумуш мээбиз менен активдүү түзмө-түз байланышат. Ооба, биздин мээбиз глюкоза менен тамактанат. Аябай бир мээбиз айта турган болсок, питанияны көп сураган биздин ашказаныбыздан дагы организмибиздин эң мындай көп жеп, көп талап кылган бул мээбиз экен биздин. Көп талап кылган орган бул биздин мээбиз. Биздин салмагыбыздын 2% мээ түзөт. Ал 20% кислород. Биздин организмибиздеги 20% кислородду мээбиз алып, ошол тамактанат. Эми биз башка тема өтөлү. Биз кантип таттуудан отказ кылып арылсак болот? Биринчиден, көп углеводду колдонуу керек. Углевод көп жесек, ар дайым өзүн ток сезип, курсак ачпай, жакшы абалда жүрөт. Таттууну жеген соң 2 сааттан кийин организм требовать этип кайра эле баштайт дагы. Ошол себептен биз жанагы овсяный кашаларды көп колдонушубуз керек да. Ошо кашаны жеп алсак, ачкачылыкты сезбей көпкө кармап турат. Биз саат сайын эле курсагыбыз ачып каша ичип алгандан кийин уже 4 саатка чейин хотя бы чыдап жүрө алат организм. Ошентип азастан организмге көндүрүү керек. Андан кийин бул стресс. Адам көп стресске кабылганда таттуу требовать этип калат. Мисалы биз бирөө менен урушту дейли, катуу нерв болду дейли, катуу стресске кабылганда курсак ачып, ушул мээси прям сурап баштайт да. Таттуудан күчүн чыгарып, өзүбүздүн прям дозабыздагы дофаминди алат экенбиз. Биринчиден, сложный углевод. Сложный, легкий деп эки түргө бөлүнөт экен. Сложный углевод дегенде бул кашаларды, овсяный кашаларды, бурчактарды жана ошондой эле чечевица, гречка ушуларды көп жеш керек. Бул диетический деп, жеңил ашказанга эч кандай салмак кошпойт, пайдалуу десек болот. Бул углеводду канчалык көбүрөөк жей турган болсок, анда бизге таттууну деле организмибиз требовать этпей калат. Таттууга муктаж деле болбой калабыз да. Өзүбүздү ар дайым ток сезип жүрөбүз, пат-паттан да ачка болбойбуз. Андан кийин жыр. Бул пайдалуу жыр болгондо авокадода болот жырлар. Авокадода жана ошондой эле балыктын майында, семечкада, авокадода, оливковый масло. Оливковый маслону суюк майга алмаштырып, тамакка суюк майды койбастан биз ошо оливковый майды көбүрөөк колдонсок, салаттарга, тамактарга бул эң жакшы. Бул пайдалуу жырлар деп аталат. Бизге ушул керек организмге. Таттуу жей берсең, постоянно жегиң келе берет. Ошол нерсеге мээң да көнүп калат. Аппетитти чоңойтот, мындайча айтканда. Ашказанды да чоңойтот. Андан кийинки эреже бул жөнөкөй эле эреже. Таттуу жеп жатканда биз көп өлчөмдө прям шашып жейбиз. Кичине азайтып, азастан, кичинеден, шашпай, жай жегенди үйрөнүш керек. Майдалап, биз бир шоколад болсо аны 2-3кө бөлүп туруп эле соруп жутуп салабыз. Мисалы, конфеттерди делечи. Ар бир тамакты негизи оозубузга салгандан кийин жакшылап, чайнап, майдалап туруп анан жутушубуз керек. Организмге жакшы сиңиш үчүн. Таттууну жеп жатканда дагы шашпай, азастан жеп үйрөнүшүбүз керек. Биз канчалык пат-паттан жесек, ошончолук көп жейбиз да. Мисалы, столдун үстүндө толтура таттуулар турат дейли. Аны биз ач көз сөнүп, муну да жегибиз келет, аны да жегибиз келет. Ошентип көп өлчөмдө жеп коебуз. Көп калория өзүбүзгө алып коебуз да, мындайча айтканда. Ошол себептен жай жеп үйрөнүш керек жана майдалап, шашпай жегенди үйрөнсөк, биз ошондо мындайча айтканда, андан кийин бул үйгө алып келбегенге үйрөнүшүбүз керек. Үйдө таптакыр таттуу колдонбош керек. Мисалы, таттуулар болбосо, үйгө алып келбесек, биз жебейбиз деле. Алып келе берсек, биз көзүбүз көргөнүн жей беребиз. Үйгө алып келбегенге аракет кылыш керек. Андан кийин адамдар иштейт. Өзүн иштеп, аябай чоң жумуштарды бүтүргөндөн кийин өзүн өзү эркелетип, өзүнө бир нерсе алып жегиси келет да. Биринчи эле орунда ушу таттуудан башташат. Ошентип алып жебегенге көнүңүз. Балабызды дагы биз таттуулар менен кубантабыз. Мисалы, туулган күн болобу, майрам болобу, маанайын көтөрүүдө болобу,
биз таттууга берип, өзүбүздү өзүбүз алдап, өзүбүздү сооротуп, мындайча айтканда таттуулар менен өзүбүздү кубандырат экенбиз да. Таттуудан башка нерселер менен кубандырсак деле болот. Андан кийин физическая нагрузка. Таттууну жегенден кийин, ошончо калорияны ичип жегенден кийин биз эшикке чыгып гулять этишибиз керек, жүгүрүшүбүз керек, спорт менен занимать этишибиз керек. Канчалык өзүбүзгө ошондой физический нагрузка келтирсек, жүгүрүп, физзарядка кылып, машыксак, биз ошондо мындай таттуу деле жегиң келбейт да. Көп кыймылда болгон адам жегиси келбейт, а бош жүрүп ар жак бер жакты көргөн сайын жегиси келип ошого көнөт. Ошондуктан спорт менен көбүрөөк занимать этиңиз. Андан кийин сууну бул көп ичкенден кийин ток жүрөсүң. Негизи бир стакан суу ичкенден кийин эле өзүң мындай ток сезип каласың да, курсагың ачпайт. Ошол себептен сууну да көбүрөөк ичиш керек, спорт менен занимать этишибиз керек. Ошентип аз көндүрүп отурсак, биз таттуудан оңой эле арылып кетүүгө чоң мүмкүнчүлүгүбүз бар.